Экинчи адеп: алты түр аялдарды албагыла дейт. Биринчиси акыйма дейт экен. Акыйма деген төрөбөгөн аял. Төрөбөгөн аялды алба. Эмне үчүн? Сен эртең күндө сенен тукум бала калыш керек экен. Бул эми адептен, сүннат, фарз эмес. Качан биз адепти сактасак, андан кийин башка нерсени сакта. Экинчиси ханнона дейт, эринин малын чачып эле жок кыла турган. Байкуш иштейт, мал табат, жакшы табат, мал мүлкүн чача берет, жок кылат. Кылган ишиге, өзүнүн ата тегине ошолорду айтып эле мактана берет: мен мындай элем, анан сага түшүп калдым, мына менин атам мындай эле, сенин атаң мындай экен, силер мындай экенсиңер, силердин уругуңар мындай экен, менин уругум мындай эле деп, муну миннет кыла берет да. Кылган ишиге да мен бул ишти кылдым, мен таап келдим деп. Төртүнчү, көп оозу бузук, бакырчаак аялдар менен да жашабашлык адеп экен да. Жашооңду баардыгын бузат. Өзүкө бир аялдар бар. Эң жаман берде болгон биздин эмебиз, эркектин сырыны, сырт болгон, үйдөгү болгон сырды, кемчиликти сыртка айтып чыгыш, ата энесиге жеткиришилик. Бул угулда болсо, баягы өзүнүн үйдө, үй бүлөдөгү болгон сырларыны, өзүнүн аялынын сырларыны барып өзүнүн досторуга айтышлык. Бул эң чоң адепсиздик ушул да. Көп нерсе, фитна ушул нерседен болот да. Эркек да болсо, аял да болсо, үйдүн ичиндеги болгон сырды эч качан сыртка чыгарбай жашашылык, бул эң чоң, жогору турган адептүүлүктөн болот.